Чыңгыз Айтматов кылым адамы. Кыргызстандын Залкар уулу, дүйнөгө аты таанымал, белгилүү жазуучу, коомдук ишмер Чыңгыз Айтматов Талас облусуна караштуу Карабура районундагы Шекер айылында 1928-жылы 12 декабрда туулган. Атасы Төрөкул Айтматов менен энеси Нагима 12 жыл бирге бактылуу өмүр сүрүшөт. 4 балалуу болушат. Бирок алардын бактылуу жашоосун ошол кездин каардуу саясаты репрессия талкалайт. 1937-жылдын 1 декабрында Төрөкул Айтматов камакка алынат. Жубайынын өлүү түрүсүнөн кабар ала албаган Нагима турмуштун салган запкысына чыдап, белим бекем бууп, балдарынын келечегин ойлоп жашоосун улантат. Нагима Төрөкул Айтматов 10 жылга кат алышууга тыюу салуу менен алыскы лагерге айдалды деген акыркы билдирүүдөн кийин туура 10 жыл өткөнчө жубайын күтөт. Бирок 10 жыл эмес 20 жыл бою ар кайсы жактарга каттарды, арыздарды жазып издөө салган менен бир дагы жылуу кабар ала албайт. Анын ак кеме, кыямат, саманчынын жолу, жамиля, кош гүлсары, фудзиямадагы катыр түн, кассандранын эн тамгасы, чыңгызхандын ак булуттары чыгармалары көптөгөн окурмандардын жүрөгүнөн түнөк таап келет. Кыргыз жана орус тили Чыңгыз Айтматов чыгармаларынын бийиктикке көкөрөткөн эки канаты сыяктуу. Эки тилде бийик чеберчиликте жаза билген залкар талант Чыңгыз Айтматов өз чыгармалары менен кыргыз тилинин эбегейсиз көркөм тил экендигин ачып берди. Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары Таластын Шекер айылынан башталып, кыргыздын Тоо ташын аралап өтүп, казактын Улуу Таласын Сары Өзөктү аралап, Орусиянын унутта калган түндүк элдеринде, Охот деңизинде, Москвада, Кремльде, Германиянын шаары Гейдельбергде, океандын үстүндө аягы келип космосто уланат. Айтматовдун чыгармаларында Азиянын тоо талаалары менен Европанын шаарлары кошо камтылган. Окуя бирде арабада өтсө, бирде поездде, бирде самолетте өтөт. Адамдан адам затка, бүгүнөдөн Иисус Христоско, Шекспирден космоско чейинки аралыкты камтый алган Айтматовдун кемеңгерлигине дагы бир жолу таң бересиң. Чыңгыз Айтматовдун планетардык масштабка жетишкен өзгөчөлүгү мына ушунда болсо керек. Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларындагы өзгөчө жалындаган тема бул албетте сүйүү темасы. Жөнөкөй адамдардын сүйүүсүндөгү улуу жана аруу сезимдер, Асел менен Ильяс, Мырзагүл менен Султанмурат, Данияр менен Жамиля, Раймалы менен Бегимай, Эрдене менен Догулан, Же өтө этият, эч бир кол тийлек бийиктиктеги Гүлсумак болгон элек, Танабай менен Бүбүжандын, Эдигей менен Зарипанын мамилеси, эмне деген керемет сезимдер. Махабат темасы адамды адам кылып турган эң бийик аруу сезими катары сүрөттөлөт. Чыңгыз Айтматовдун учкул сөздөрү. Дос кыйынчылыкта билинет дешет. Менимче бактылуу кезинде да билинет. Өмүрдүн баркы ишенимде, бактысы да ишенимде. Адамдын башкаларга кылар эң чоң жакшылыгы үйүнөн адам болор адамды тарбиялоо. Тил улуттун кубанса кубанычы, кайгырса кайгысы жана акыл эси. Тилсиз улут болбойт. Биз дүйнөнү өзгөрттүк. Дүйнө бизди өзгөрттү. Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу повести
1963 yılı yanvar ayında Alatoo jurnalının jaŋı sanında kırgız tilinde jaryalanat. Al emi orus tilinde oşol ele jılı Novi Mir jurnalına jaryalanat. Чыңгыз Айтматов бул чыгарманы ата-энесине арнаган. Мен сага эстелик тургуза албаймын ата. Сенин кай жерде көмүлгөнүңдү да билбейм. Мына ушул эмгегимди атам Төрөкул Айтматов сага арнаймын. Апа, сен бизди өстүрүп адам кылдың. Сенин узак өмүр сүрүүңдү тилеп, апам Нагима Айтматова сага арнаймын деп жазган. Чыгарманын аты жылдыздан алынган. Каармандарды жамандык жакшылыкта ардайым коштоп турган табияттын бир көрүнүшү бул чыгармада саманчынын жолу жылдызы. Повесттин башкы каармандары дал ошол саманчынын жолу жылдызы ааламдын бир четинен экинчи четине керилип жатканда жакшы тилек тилешет. Алардын тилеги эл катары жер жыртып, эгин сеп, кырман бастыруу, дыйкандын энчиси сепкен эгининде. Чыңгыз Айтматов феномени айтып бүткүз, түгөнгүз тема. Ал Айтматовияда дүйнөсүн жаратты. Башкача айтканда кыргыз адабияты гана эмес, кыргыз театры, кино өнөрү, опера жана балет өнөрү, хореография, живопись, көркөм сүрөт өнөрү, музыка, скульптура дегеле улуу жазуучунун чыгармаларынан таасир албаган бир да өнөр тармагы калбады. Улуттук кино дүйнөдө кыргыз керемети даражасына ээ болду. Жазуучунун чыгармаларынын негизинде эле 20дан ашык көркөм фильм тартылган. Биз акыркы 1000 жылда Манасты жаратып, улут болуп сакталып калсак, соңку 100 жылда Айтматов аркылуу дүйнөгө таанылдык. Кыргыздын жери керемет, тарыхы керемет, тоосу керемет, суусу керемет, Манасы менен Айтматовы керемет. Ушул кереметтерди бийик тутуп, Айтматов менен Манасты окуган сайын улам арууланып, кыргыз экенибизге мокумубуз камбай, улуттук намысты туу кылып, өмүр көчүн улай берели. Чыңгыз Айтматов бүтүндөй ааламга кыргыз деген имаратты куруп кетти. Кыргыз улутун, кыргыз элин бүтүндөй ааламга даңазалап, Алатоонун боорунда кичинекей ушундай улут бар, уңгулуу уюткусу бар, касиеттүү үйү бар. Бул кыргыз улуту деп таанытты. Андыктан Айтматовдун элеси анын барындагыдай жүрөгүбүздө сакталып кала берет.